Аллага бейэсеп шүгүр. Президентибиз Садыр Жапаровдон, Камчыбек Ташиевден жана биздин өзүбүздүн мэрибиз Жеңишбек Шермаматовичтен Аллахым ыраазы Бош болсун. шаар аябай Ошолор жакшы бүт бар. өнүгүп атат. Өзүбүздүн ушу мэрге рахмат чоң. Ден соолукта болсун, өмүрүбүз. Мен Ошко жылдыз окшоп жанып келип, мен Оштон жылдыз окшоп жанып. Сенсиз гана өткөн өмүр бекерге курутулган. Желбиреп кетсем жеңил деп, желкеден түртпөй кармап ал. Кереги тийбейт мол деп, кем болсом дагы жандап ал деп, кыргыздын чыгандары жазып кеткендей, чыгаан акындары кагазга сыялап, күн түн ырларын арнап кеткендей эле, ардактуу замандаштар, биз өмүр бизден өтүп кетсе дагы, Ала-Тоо Кумбаев атабыз айткандай, дайыма кадырлуу инсандарыбызды, мыкты чыгаан инсандарыбызды артынан биз тарых таржымалынан окуп, өмүр баянынан карап олтуруп биле алабыз. Жасаган эмгектери биз үчүн кадырлуу. Дал ошондой инсандардын бири Жолон Мамытов, кыргыздын чыгаан акыны, көптөгөн сүйүү ырларын жазган дал ушул инсан деп аталат. Жолон Мамытов 1940-жылы 1-апрелде Кара Суу районуна караштуу Төлөйкөн айыл аймагында төрөлгөн экен. Дал ушул Жолон Мамытовдун ырларына көптөгөн оондор, мындан сырткары ырлар, атайын жыйынтыктар чыгып, азыркы учурда дагы популярдыгын жоготпой келет. Дал ушул популярдуу ырларды биздин жаш муундар дагы аткарып келет десек болот. Ал эми Ош шаардык мэриясы тарабынан колго алынып жасалып жаткан жумуштарды, жакшы жумуштарды көрбөй коюуга болбойт. Сонун болгон жол таман таштары, тротуар, эс алуу, бир өзгөчө процессте жүрө турган жолдорду да көрүүгө болот. Мына караңыздарчы, асфальт жана ошондой эле кайыңдар тигилген, көчөттөр жашылданган, бак дагы тигилген. Сонун, караңыздарчы. Кайсы эмеден дедиңиз? Тез серия Ютуб каналы. Азыр жарым сааттан кийин чыгат, 30 мүнөттө буюрса. Жөө өтмөк дагы бар экен, жолдон өтүүчү жөө өтмөк. Ушул жерден кайрылып, мен батыраак баргым келип жатат, анткени бул жакты көргүм келип жатат. Караңыздарчы, ол жер сонун болуп калыптыр. Жолон Мамытовдун айкели. Көрүп турасыздар, Жолон Мамытов рухтун символу дейт. 1940-жылы төрөлгөн деп жогоруда башта белгилеп өттүм. Ал эми 1988-жылы каза болгон экен. Дал ушундай чыгаан акын 48 жашында бул аалам менен кош айтышкан экен. Бул жакта лед экрандан атайын Жолон Мамытовдун башынан кечирип өткөн күндөр же болбосо көптөгөн жасаган эмгектери чагылдырылып, лед экрандан чыгып турат экен. Бул нерсе аябагандай сонун көрүнүш. Могу муундарыбыз, келечек муун, ойноп жүргөндөр биргеликте ушул нерсени көрүп чоңоюшат, бир өзүнө таасир алат десек болот. Бул жакта да кичинекей атайын китептер коюлган. «Сүйүү бейкун» дейт, Пушкиндики экен. «Тропинка» дейт, жана ошондой эле жалаң эле бул жакта мен билгенден орусча китептер экен. Асканио справочник, экономическая эффективность дейт, эффективность. Лайса Лоура «Берүүчү» дейт. Атайын которушкан экен. Бул китептерде кээ бирлерин жазышыптыр, кээ бирлери башка мамлекеттин жазуучуларына таандык китептер бар экен, кыскасы. Жогоруда айтпадымбы, китептерден алып келип коюңуздар деп. Ассаламу алейкум. Мына Жолон Мамытов, альхамдулилля, бүттү, бүт баардыгы сонун болду. Карасаңыз, өздөрү көрүп тургандай, мына. Эмелерим болуп атат. Жолон Мамутов кыргыздын чыныгы жазуучусу, канчалаган драмаларды жазган, канчалаган поэмаларды жазган. Аллахым ыраазы болсун. Ушул жерлерден дагы ошондой жазуучулар чыкса, Аллахым өмүрлөрүнө береке берсин. Байке, Машалла. эми айтсаңыз, дал ушул Ордолу Ош шаарыбызда өнүгүү кандай болуп жатат азыркы учурда? Альхамдулиллах, Аллага бейэсеп шүгүр. Президентибиз Садыр Жапаровдон, Камчыбек Ташиевден жана биздин өзүбүздүн мэрибиз Жеңишбек Шермаматовичтен Аллахым ыраазы болсун. Ошолордун бүт бар командасынан Аллахым ыраазы болсун, өмүрлөрүнө береке берсин. Өтө сонун, мындай мынчалык даражада боло элек эле, тарыхта боло элек эле, тарыхта биринчи болду. Машалла, Аллахым ыраазы болсун, өмүрлөрүнө береке берсин, иштерине ийгилик, машалла. Рахмат сизге дагы, ыраазычылык билдиребиз. Аллага аманат, а? Бар болуңуз. Машалла, болду, машалла. Мен Ошко жылдыз окшоп жанып келип, мен Оштон жылдыз окшоп жанып кетем. Мен Ошко ак буурадай агып келип, мен Оштон ак буурадай агып кетем деген ыр саптар эле кандай керемет. Ушул патриоттук сезимдерди козгой турган ыр саптары мааниси терең, Ош шаарынын көркүнө көрк кошо турган куплет деп айтсак болот, ыр саптары деп айтсак болот. Бар болуңуз, аба, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Акындын көзү өтүп кетсе дагы, убакыт өтсө дагы, сиз Жолон Мамутовду унутпастан, дал ушул ырларын өзүн дагы эскерип жүргөнүңүз аябагандай биз үчүн чоң кубаныч. Бар болуңуз, аман болуңуз, ыраазычылык айтабыз, чоң рахмат. Аба, сиз мугалим болуп иштедиңиз беле? Инженер. Инженер техник болуп иштегенсиз, геолог, мыкты. Бар болуңуз, аба. Атыңыз ким? Мурадил. Мурадил аба, ушул жердин тургунусуз? 15-көчө. Ак Тилек кичи районунун тургуну экен, ушул жерде көчөлөрдөн биринде жашайт экен. Ыраазычылык айтабыз, аба, бар болуңуз, чоң рахмат. Ассаламу алейкум, эл журт! Мына Ош шаарынын өнүккөнүнө абдан кубанып, кубанычым ичиме батпай турамын. Мынабу жолдор тар, өңгүл дөңгүл, ушундай жаман эле, машиналардан качып, кысылып кысылып өтчү элек. Мына эми тротуарды жасап, аллеяны кылып, каала мына эс ал, каала басып жүр, тротуардан басып жыргап, Ак Тилектин эли жыргап отурабыз. Мына мэрге рахмат, мамлекетибизге рахмат, өкмөтүбүзгө рахмат, ушуну кылган бала чакаларыбызга баардыгына рахмат. Тан жандары сак, өмүрлөрү узак, ырыска улук болуп басып жүрсүн ылайым. Рахмат сизге дагы, Алла ыраазы болсун. Бар болсун апабыздын өмүрү узун болсун, дал ушундай апаларыбыз көп болсун. Ак батасын берип кеткен үчүн чоң рахмат, жакшы каалоо тилектери үчүн. Мындан сырткары көптөгөн замандаштарыбызга азын оолак маалымат берген болсок, биз кубанычта болуп калабыз. Лайкты басып коюңуздарчы, катталып коюңуздар. Өнүгүү тармагыбыз алга карай жыла берсин. Мына, эки түз сызык сызылган узунунан жөөтмө өтүүчү катарында сызыктар дагы сызылган. Саламатсыздарбы, апа, амансыздарбы, ден соолугуңуздар жакшыбы, кандайсыздар? Бул Тез жарыя Ютуб каналы. Сиздерден Ош шаары азыркы учурда кандай өнүгүп жатат деген суроо узатайын дедим эле. Кыскача өзүңүздөрдүн оюңуздарды айта кетсеңиздер. Ош шаары аябай жакшы өнүгүп атат. Өзүбүздүн ушу мэрге рахмат чоң. Ден соолукта болсун, өмүрү узун болсун, бала чакасы менен. Мына бала чакабыз менен ушу Жоло Мамытов деген паркты куруп берди. Ушу мэрге чоң ыраазычылыкты билгизебиз. Рахмат. Рахмат, апа, сиздерге дагы чоң рахмат. Жоло Мамытов ким деген суроого жооп берип койсоңуздар. Жазуучу. Жазуучу. Ушу. Кыргыздын чыган акын катары билесиздер, э? Ооба, билебиз. Рахмат. Жоло Мамытов. А ырларынан билесиздерби? Бешинчи Б класс беле? Кирип барсам класска, сен олтурган. Кирип барсам класска, Сен олтурган. Сен олтурган. Кирип барсам класска, сен олтурган, сен олтурган, сен олтурган, жеңде менин орунум боло турган, боло турган, боло турган. Окшоп кетти Ош. Бүгүн сенсиз гана. Эй, сенсиз гана өткөн өмүр бекерге коротулган, өткөн өмүр бекерге коротулган. Убакытымдын өзүңдү сүйүп жүрмүн, сүйүп жүрмүн, сүйүп жүрмүн. Сүймө кургай кызганып жүрүп жүрмүн, жүрүп жүрмүн, эй, жүрүп жүрмүн. Сөзүңдөнүп мамилең мага гана, эй, мага гана. Башкаларга жаркырап күйүп жүрдүм, башкаларга жаркырап күйүп жүрдүм. Сүйөм десем, капыстан жолдон эле, жолдон эле, жолдон эле. Ыйлап ийдиң шолоктоп, ошондо неге, ошондо неге, эй, ошондо неге? Бул окуя, бул иштер көп жыл мурун, эй, көп жыл мурун, 5-Б класста болгон эле, 5-Б класста болгон эле, 5-Б класста болгон эле.